Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 28 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Ноокатский подъем тарапта жайгашкан сатылуучу 6 соток тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын, туугандар. Мен турган жер бул Ноокатский подъем, Мамыров көчөсүнүн боюнда турам. Ноокатский подъемдон Ак Тилекти көздөй чыкканыңыздарда бул Мамыров көчөсү. Сол тарапта МПА заправкасы жайгашкан, билесиздер, туугандар. Ушул МПА заправкасынын жанындагы көчөгө кирип, бул жака бир 200 метр түз жүрүп барсаңыздар, оң тарапта Рудаки деген мектеп бар, туугандар. Ошол мектептин жанындагы көчөгө кирип, өйдө тарапка бир 200 метр түз чыгып барсаңыздар, беш кабаттуу дом жайгашкан. Ошол беш кабаттуу домдун артында, Макаренко 31Б адресинде жанагы сатыла турган жер участок жайгашкан, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз жакын эле. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган 6 соток жер участоктун алдына да келип калдым. Мынакей, мен жана көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Ориентирде сиздер ошол мектепке жана ошондой эле ушул беш кабаттуу домго алсаңыздар болот. Ушул беш кабаттуу домдун эле артында жайгашкан, туугандар. Документ боюнча 6,27 сотых экен. Анан фактически мындай эсептегенде андан деле көп чыгып калат, туугандар. Чек арасы мына ушул домдун артында бир машина жүрө тургандай место калтырылат. Анан бул жагы сиздердин жериңиздер болуп калат экен. Кызыл китеби бар, туугандар. Бул жерде жер ээси документтерин алып келди. Кызыл китеби бар экен, документ боюнча эч кандай маселе жаралбайт, эч камсынбай ала берсеңиздер болот. Анан, туугандар, байкап атасыздар, жери дагы тегиз, каналдын бою. Алып, өзүңүздөр үй салып жашасаңыздар болот же болбосо дагы бир кафе, чайкана, СТО же дагы бир башка бизнестин түрлөрүн ачып иштетсеңиздер болот. Себеп дегенде, туугандар, бул жерде эл өтө жыш жайгашкан. Мына жер канал, каналдын нары жагы болсо эл өтө жыш жайгашкан, туугандар. Бизнес ача турган болсоңуздар, алдыга жылат, сонун жер. А бул жакта дагы домдор бар, нары жакта мектеп бар, туугандар. Эми албетте эле, туугандар, өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Азыркы учурда убактылуу бул жер парковочный место болуп турат. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде агын суу дагы, таза суу дагы, природный газ дагы, центральный канализация, свет, баардыгы бар. Домдордо эмне шарт болсо, бүт баардыгы ушул жерде бар, туугандар. Мынакей, азыр каналдын боюнан дагы бир көргөзүп коеюн сиздерге. Мына ушундай бак дарактар дагы эгилген. Эң эле жакшы жери, туугандар, дагы бир плюс жери бар: Ак Бура дарыясынын бою болуп калат. Мына ушул жерде каналды көрүп атасыздарбы? Ак Буранын суусу, Ак Бура дарыясы. Ушул жерлерди дагы кошумча кылып иштетсеңиздер болот. Анан дагы бир вариант, бул ушул каналдын нары жагында эл өтө жыш жайгашкан. Мурун бул жакта өзүнүн көпүрөсү дагы бар экен. Ошол көпүрөнү дагы башынан оңдоп салып, жасап алсаңыздар дагы болот. Бул жактагы үйлөр дагы келип, чыгып өтүп турат, туугандар. Кыскасы, вариант өтө көп. Өзүңүздөр үй салып жашасаңыздар болот же болбосо бизнестин түр түрлөрүн ачсаңыздар болот. Анан условияларын дагы айттым, туугандар, баардык условиялары бар экен. Азыр чек арасын дагы бир түшүндүрүп коеюн. Мынакей, мына бак даракты көрүп атасыздарбы? Ушул дарактын эле бер жагы, кудай буюрса, сиздердин ала турган жериңиздер болуп калат экен. Чек арасы ушул дарак, туугандар. А бул жагы болсо дом. Мына ушул жер участок сатыкка чыкты. Фактически эсептегенде бир 9-10 сотук дагы чыгып калат. Көрүп атасыздар, жери кеңири экен. Эми баарыңыздарды кызыктырган ушул жер участоктун баасын айтайын. Баасы болсо, болор баасы 75 000 долларга бааланды. Анан кеми жок экен, туугандар. Болор баасы негизинен, жана айтып өттүк, документтери так, өзүңүздөр үй салып жашасаңыздар болот же болбосо бизнестин түр түрлөрүн ачып иштетсеңиздер болот. Ушундай сонун жерде жайгашкан. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай под бизнеске ылайыкталынып, документтери жасалган, сатыла турган ушул жер участокты колдон чыгарбаңыздар.